Каял, өзүңүз турбайсызбы? Көрүнүп эле. Жок, мен Көрүнүп эле турганыңыз жакшы да. Бүгүн бул жер бүргөндү, Ноокен, туугандар. Кыял Булакчы Балбан акебиздин аттары. Кудай буюрса, жалган сүйлөбөгөн адам. Баарын бардай айтып берет азыр. А мен тартып силерге жеткирип берем. Но көгү 4 жашта экен. Бу торуч карагер. 5 жаш. 5 жаш. Мындай. Экөө азыркы күндө бир үйдө турат. Бир үйдө. Кандайсыз, тынчсызбы? Шүгүр, өзүң жакшы. Жакшы, Келип алдым. жакшы. Албай. Мал жанды аман эсен тапшырдыңызбы? А, кудай кааласа. Мына. Жакшы. Бу сизден өзү бир чыгарылыш күтүп жүрдүм эле. Кудай кааласа, ушу понижныйды бир тартып кетсем деген ниеттер бар. А, кудай кааласа, аны да тартабыз, Алла насип кылса. Понижный деген бир көк ат чабат. Эми Өзбекстандан бери чалып мага сурайт. Эч мындай сатпай койдуңуз ат да? Ушул укам чабат да, башка атты чаба албай атат. Понижный азыр бул жерде жок, ал башка ат. Мына кийин Жалал Абадтан дагы палбандар сурап бер, ушуну бүтүрөлү деп жүрдү. Номериңизди бердим. Кара Кулжа, Ош чалдыр эсе. Именно ошо понижныйга келеси керек. Келеси керек, турушу керек деп. Ал ошондой ат. Ал ошондой ал. Келеге кирет, турат, бирок качпайт, а? Вообще жылбайт, бирок издейт. Издейт. Жакшы, анда эмесе мына биз чыгарылышыбызды баштадык. Бир адамдын аттары. Кайсы биринен берели маалыматты? Боло берет, кайсысынан карагер, көк аттан, кайсысынан баштайт? Көк аттан баштайлычы, көк аттан. Көк аттын маалыматы кандай? Көк атты кунанынан бери эле бизде көк ат. Кунанынан бери. 2 жаштан бери. Демек, 2 жыл болуптур да. Кудай кааласа, 2 жылга кетип атат. Кудай кааласа. Ошондон бери эле бизде. Жазга мал акылдуу аттарга чаап үйрөтүп койдум. Тобу өтө жакшы. Зор. Вообще зор тобу. Кудай кааласа, алган адам рахмат айтат го. Анан быйыл жазда айгыр салдым. Айгыры да өтө жакшы чыкты, көз тийбесин. Өтө сонун чыкты. Канча бээде жүрүп келди? Канча бээде жүрүп келди? 14пү? 13пү? 16 бээде жүрүп 14 келди. же 16 экен. Анан жанагы жети кошкон бээни кошсоң дагы качырбайт дедиңиз го? Жок, вообще качырбайт. Өтө катуу карайт жылкыны. Айгыры демек жакшы. Өтө катуу карайт. Тобу дагы жакшы. Тобу вообще кайтпайт. Шилтесең эле ушу бара берет шабына, тизгин менен. Анан топко кирет дагы, торпокту дөөлөп турат дагы деди. Турушу дагы артык. Ал эңкейип алганда да жыртын жылыш жок. Бир мындай секин бастырып, анан жаңы эле чыгыптыр багуудан. Бастырып, путу колун көрсөтүп коелу. Негизи жылоосу кандай? Жылоосу өтө жакшы. Бир кагып койбойсуңбу? Бул өзү негизи кайсыл жактан келген бул? Билбейм, сатып алганбыз. Бул ошо эмеден келген чамасы. Четтен келген го. Сатып алганбыз. Мындай аргын ушундай, э? Толук маалыматын сураган эмесмин. Бою чоң экен, бийик. Анан Колу биз буту узун экен. Кыргызча кылып эле тарбияладык. Тарбиясы өтө жакшы. Колго караганы вообще жок. Эми эң негизгиси биринчи улагы да бизге улагы керек, а? Улагына гарантия, кудай кааласа. Мына Кудай кааласа, гарантия. Жаңасы, туугандар. Үйүрү, улагы жоопку. Мен жакындан дагы көрсөтөйүн. Бою бийик, мойну чозук нерсе экен. Кабагы. Мойну, көкүрөгү, буттары. Бутун бир аз турабыз. Негизи таза экен. Үчү деп койчу. Болду. Буттары таза. Эч кандай дефект байкалбайт. Негизи таза жылкы экен. Анан Кыял ака, буга баа кандай коюлат? Эми жантөрө, жылкы жаныбар өнөрү менен бааланат го. Ооба. Эми жакшы өнөрү бар үчүн жакшы эле баа коеюн деп. Эми өтө деле аспайм. 8000 деп атам. 8000. 8000 деп. Кудай буюрса, уже басып баштадыбы? Басып баштаптыр. Чабып. Кечкурун биринчи жолу басты. Эми басып даярдап турсаңыз, улактар болсо, салып көрүп, текшерип алса болот да. Боло берет, боло берет. Боло берет. Салып көрүп алса деле болот. Анан боюн айтпадык. Боюн тартып көргөнсүзбү? Боюн тартып көргөн эмессиз. Эми тартпаган болсо, мен көз чама менен айтайын ушуну. 1,60тан кем эмес, туугандар. Плюс болсо плюс. Бирок кем эмес. Мына баасын айттык, бул көп менен тааныштырдык. Эми экинчи атты алып чык бул жака. Мына. Биринчи ат болду, туугандар. Жүргөндү да 8000ге коюлду. Анда бул маалыматты улай беребиз буну. Бул кандай ат экен? Бул карагер ат деле, бир абаман алып келдим. Бул деле кол бала. Кудай кааласа, бунун дагы тобу ишеничтүү. Ишеничтүү. Ишеничтүү тобу. Уят кылбайт. Уят кылбайт, кудай кааласа, тобу ишеничтүү. Кимден келди, ака? Абаңыз каерден? Төлөн деген абаман барып алып келдим, үйүнө барып. Төлөн абадан, а? Түбү кайсыл жердики бул? Билбейм. Билбейсиз. Жаныбар. Бул өзүбүздүн эле жылкы экен. Көрүнүшү, формасы айтып турат. Мойну тик. Кабагы. Мойну. Көкүрөгү. Буттары таза экен болгон. Арт жагы. Кыял ака, эч кандай дефект жок а буттарда? Жок. Буну 5 жаш дедиңиз, а? Эки асы. Бунун улагы кандай болуп атат? Мунун дагы ошо тобу өтө жакшы. Чабып көргөнсүз. Муну мен чаап көрбөгөм, бирок ошо абам, ишеничтүү абам айтты, тобу вообще кайтпайт дейт. Гарантиясы менен берди муну. Гарантиясы менен мына. Үйүрүчү? Үйүргө коюлбаган. Коюлбаган. Курукта турган. Курукта турган, үйүргө коюлбаган. Мына күчүндө экен, туугандар. Бунун бою көккө салыштырмалуу бир аз кичине экен. Бул 55 менен 60тын ортосу экен, а? Буну деле тартпасаңыз керексиз. Жок, ошончо чыгабы? Ошо да 1,55 менен 1,60тын демелери. Анан мен бир эле понижный ды тартып көргөм дедиңиз, а? Анан бирөөлөр келип тартып көрүшкөн дейт. Ушулай. Мындай бастырып койчу, укам. Чүдө. Бүгүн Бүргөндүгө келип калдык. Жөн бастыр. Лөкүлдөтпөй бастырсаң. Ушундай бастыр. Мына ушул. Таза жылкылар. Бунун баасы кандай коюлат анан? Мунун баасы 7000 болуп атат. 7000. Мына бүгүн долларга чыкты аттар. Кудай буюрса, эми өзү айтып кетти, ат өнөрү менен бааланат деп. Мына ошол өнөр ушуларда бар экен. Кудай буюрса, ортого салганда ушу сүзүп турса жаныбар кайтпай. Ыраазы болуп эле алып кетишет деген Кудай кааласа, рахмат айтат алгандар. үмүттөбүз. Мына рахмат айтат экен алган адамдар. Анда телефон номерди озеке айтып коюңузчу. 0550 46 68 83. Мына ушул номерге байланышасыңар. Мен экранга да жазып кетем. Биринчи, экинчи ат болду. Аттын маалыматын жакшы эле жеткирип бердик, а? Калганын эми Кудай кааласа. телефон аркылуу Ооба, чалса чалса, мен өзүм калган. дагы айтат. Мүнөздөмөнү толук бере берет. Мына. Жүргөндүдөн. Соодаңызга береке болсун. Рахмат. Кыялбек ака. Рахмат. Анан Ишиңерге ийгилик силердин. Рахмат. Анан дагы бир жолум түшкөндө понижный ды дагы тартып элге көрсөтүп кетейин. Ушул өрөөндүн сатылбай турган аты да ал, а? А, кудай кааласа. Канча жылдан бери колдо турат? Ал кол бала. Кол бала. Жашы канчада азыр? 11 асый болду. 11 асый. Мына. Дагы далай жүгүрө берет, Кудай буюрса. Кудай кааласа. Мына. Ушундай ошо понижный ды дагы тартып бизге көрсө жантыры дегендер комментарийде ой пикириңерди калтыргыла. Мен сөзсүз келип Тартып тааныштырып берем ошол атты. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатуху.